Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, достор! Биз 30 адырдабыз. 30 адырдын талааларында мына биздин бүгүнкү чыгарылышта Тынчтык деген жигит. Дайыма ушул жерден аттарды тартып көрсөтөбүз сиздерге. Тынчтыктын атка койгон баалары дайыма мындай элдин чөнтөгүнө ылайыктуу, мындайча айтканда, базардын баасы менен тең аттарды чыгарат, туугандар. Анда биз менен бирге туруп, туугандар, бул атты көрүңүздөр. Бул аттын азыр баарын сурайбыз. Тынчтык, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук кандай, укам? Иштер болуп атабы? Бүгүнкү чыгарылган ат кандай ат, Тынчтык? Ушуну бир маалымат берип кет, а. Төрт асы. Төрт асы ат. Чисто карабайыр. Чисто карабайыр экен, э. Көкүлдү караңыздар, жалды караңыздар, ушундай таза карабайыр. Таза. Каяктын аты? Ушул 30 адырдан эле. 30 адырдын аты. Менин атым эмес, акелеримдин аты, ошону тактырып кой да, өздөрү бошобой мага тайындады эле. Сага тайындады. Бул аттын кандай өнөрү бар, Тынчтык? Үйүрү бар, ака. Үйүрү бар. Иши бар. Ишке коюлган. Улагы дагы бар. Улагы өзүнө жараша бар, а. Өзүнө жараша улагы бар. Карабайыр болсо, бою канча чыгат? Боюн билбейт экенмин, ака. Боюн билбейсиң. Эми бир 55тин үстү болсо керек, а. Ошондой. 60ка жакын. Бастыра берчи. Чуркаштары жакшыбы? Жакшы. Чуркаштары жакшы. Ден соолугу? Ичип жеши жакшы, ака. Ичип жеши жакшы. Мына атты өзүңүздөр көрүңүздөр, туугандар. Улакка чабылып жүргөнбү бул жерде? Сен көрүп эле жүрөт экенсиң анда. Балдар чабып жүргөн. Жаш балдар чабып жүргөн. Нары бери бурулуштарын көрсөтчү аттын, буроолору. Беш бешке чабылганбы, чабылган эмеспи? Чабылган эмес. Охо, Тынчтык, жооштугучу? Жаман жоош, ака. Жаман жоош мингенде. Жок, бала чакага жакшы, муну аял киши хам карай берет. Бала чакага жакшы экен да. Жакшы. Ошону кетсе туткузбайт, ошону айтып коеюн. А, бошонуп кетсе туткузбайт, минус жагы. Минус жагы ошол. Жаман кыйын. Эмне, бошонуп кетип аттыбы? Бүгүн бошонуп кетти. Тутуп келипсиң да. 3 саатта. 3 саатта. Такага туруштары? Жаман жоош, ака, бул. Совсем жоош деген, а. Мына, туугандар, казыктар тазабы, Тынчтык? Таза, ака. Төрт Эч асы. жеринде аюу жок. Аюу Жашы жок. Төрт асы. Эми баасы канча бул? Ака, мындай жакын эле жабыштырып айтайын, аз маз эле кам бар, 130 000. 130 000. Ошондой деди эгасычы. Аз маз кам бар. Жакын жерин айтыптыр да. Бирөөлөр соода кылыптыр камыраак. А, ушул жердегилер эле. Бул ушул атты алып, мисалы үчүн, мына кышында улактарга жаа чаба турган экен да, а? А, буну, ака, улактар ойнош. А, ооздору жумшак экен, а. Мына, туугандар, аттын ордунан жылыштары жакшы эле экен. Оозу жумшак экен. Оозу жумшак. Охо, болду, болду, болду. Мына көкүрөктөрү, куйруктарын көтөрүп алып жүрүшү, баары жакшы экен. Нары каракчы, бастырчы бул жака түз эле. Мына чаканыраак ат экен, туугандар, чөнтөк бап. Бул аттын баасы 130 000 сомго коюлду. 30 адырдын центрине эле келип, туугандар, Тынчтыктын номерине чала бересиздер. Кимге жаккан болсо, атты көрүңүздөр. Аттын ден соолугу, азыктары, мына баскан басыктарын баарын тартайын. Анда бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз, туугандар, соңуна чыгып атат. Ат жаккан болсо сиздерге, класс. Баасы кандай болду, комментарийге жазып калтырыңыздар. Болду, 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 болду.